Айтайын анда, туугандар, бүгүн таш көмүрдүн төрүндө анча мынча оңой нерсени албагыла дой көңүлгө. Ар дайым кайсыл жерде болсо да ырдаймын ушул улуу мундус той жөнүндө. Анткени мундустан кимдер той чыкпаган. Эң аттилаң бабам баш болуп болуптур, адар мыкты адам. Ал эми кечегиден той баштасам, Ысмайылдай карачы төкмө чыккан мундуздан. Болбосо Садырбаев Дооронбектейдин асыл чыккан той мундуздан. Абдырахманов Мураттай акыл чыккан мундуздан. Жолболдуң Алыбаевдай дастанчы чыккан мундуздан. Болбосо байкап олтурсак, Эралиев Каникейдей карачың обончу чыккан мундуздан. Андыктан, мына, туугандар, айта турган жөнүм бар. Тарыхчы жана ошондой султандай болгон карачың агам жомокчу чыккан кыргыздан, жомокчу чыккан мундуздан. Мына, өзүңүздөр билесиздер, Союз таркагандан кийин биз өзүбүздү өзүбүз издей баштадык. 2009-жылы Арсланбапта биринчи курултай өттү мундузда. Андан кийин экинчи курултайды Көлдө өткөрдүк, үчүнчү курултайды Бишкекте өткөрдүк, төртүнчү курултайды дагы мына Бишкекте өткөрдүк. Башкача айтканда, ушу мундуз туугандардын биз канткенде башын бириктире алабыз, канткенде бир ынтымакка чыгара алабыз, ушунун кандай жолдору бар деп ушуну издедик. Анан ушунда бир жакшы кеңеш берди: бул кыргыздардын топтолуп бара турган жери Улак. Ушу өрөөн өрөөн кылып улак баштайлы дагы, ушу мундуз туугандардын ушу улакта башын бириктирели дедик. Ушулардын баарысын бүгүн айта тургандуу чагыбыз, көңүлдөн бүгүн, туугандар, тарта турган чагыбыз. Жанатан бери карача, алыс менен жакындан, түндүк менен түштүктөн мундуздун баары чогулуп келип турган чагыңар, жакшылыктын эмесе көрүп турган чагыңар. Ушул жерде карача урматтуу вечен кары бар, бирок менин айтарым а дегенде карача ачылышты бул жерден Улан Сабыраган баштады. Андан кийин карачы уланттың эчентой жаштары. Менин мындан айтарым, мына, Маматтай болгон агам бар, Тамчыдай болгон агам бар. Ошолордун ичинде эми менин айта турган бул жерде бирин айтпай той миңин айтпай, бирин айт, чөп санабай гүлүн айт. Андыктан аксакалдардын бүгүн бир төрагасың аталган мына Эмилдей болгон агабыз тетиги Нарын жеринен алыста болсо карачы келип турган убагы, кеңешин айтып бүгүн бир берип турган убагы, ынтымакка мундуздарды, айрыкча аксакалдарды чогултам деп мына эрип тургандай убагы. Кандай болсо да ага кылайын, туугандар, ынтымактуу болсок деп, ошол кудайдан уксун кулагы. Ушу иш чара бүгүнкү жакшы өтсүн, ар бириңиздер күч кубат алып, жакшынакай болуп кайткыла үйүңөргө, балдарга айткыла, жакындарыңарга, келбей калган туугандар көп да, ушундай ушундай болду деп, жакшыраак кылып, бир козураак кылып түшүндүрүп. Бул көргөндүңөр, мына, бийлерибиз, координаторубуз, ар жерден келгендер айтты. Мен өтө эле жакшы сүйлөй албайм, бирок ушу торолоп жакшыраак кылып айтты да. Эми, ардактуу мындан ой туугандарым, анткени мундуз, мундуз, мундуз деп, мына жылдыз, жылдыз, жылдыз деп келип турганы убагың, далай жерге келгенде, туугандарды көргөндө эрип турган убагым. Кээ бир жеримде Байдылдан акын айткандай, мен болсо жүрөм мен болуп, мекеним медер эң эл болуп, бир акынга тең болуп, бир акындан кем болуп, ошентсе дагы, туугандар, мундуздан чыккан акын деп ырдап келе жатамын. Жакшылык болсо көңүлдөн жыргап келе жатамын, кээ бир жеримден тайып келе жатамын. Тайсам дагы силерге жакшылык деп ыр менен багып келе жатамын. Андыктан бүгүн айтарым, агайын тууган мундузум, ушул жерге келсеңер, мен эми эмнеге капамын? Мына, атай карап отурсак, ушул Чүйдүн жеринен жыргалдай болгон карачы тууганым келди, сүйүнөм жакшылыктан. Ошондой. Ой, Мираным келди, сүйүнөм, кең Сузактын жеринен. Мына алмазым келди, сүйүнөм, шайырым келди, сүйүнөм. Шам менен бүгүн жүгүрөм, кагылайын, туугандар, чапкан атка жеткирбей. Агайын, ушул келгенде айтып ырдап ой бүгүлөм. Канткени мундус деген мундуста силерге далай ийилем, силерге далай жүгүнөм. Кагылайын, туугандар, силер бар үчүн мен бармын, силер бар үчүн таскамын, силер бар үчүн тоо болом, силер бар үчүн жоо болом. Силер жок болсоңор, туугандар, анда мен кандай жоо болом? Ошондуктан айтарым, кагылайын, туугандар, айта турган бул жерде жакшылыкты санайлы, жакшылык үчүн карачың, ар бир жерди карайлы. Азыр байкап олтурсам, мундустан чыккан, карачы, кыз сайкал десем жарашат, жылдыздай болгон эжекем жаңы жолдо бир кезде өкмөт болуп иштеди. Мундуздан чыккан аялдар мынтип өкмөт болуп иштесе, көп нерсени ошентип жакшылыктарга түптөсө, жакшы болот да. Чынында, айланайын эжекем, андыктан жанып турсундой жылдызың, атыңдагы жылдызда, затыңдагы жылдызда. Сиз бир эле керек эмес той мундузга, сиз керексиз атайын кыргызга. Эми мына жанымда турган Медерим, сага жарым ай сайын келемин, жарым кап көмүр берип, сен турсаң, мен кыштан аман эсен чыгып кетемин. Анткени байкап олтурсам, Медер деген Медер да баягы мундустардын тоюнда мунун карагери чыкты эле. Анда да карагерин мактап, Шекербектин кардыккан үнүн укту эле. Эми Медер деген, карачы, мактап эле койсоң, ушинтип салып турган кулагы. Медер бир эле байкап олтурсаң, бүтүндөй таш көмүрдү, карачы, көмүр менен багып турган кулагы. Бирок капаракеден кийин деп коеюн. Анткени, айланайын Медерим, ал карагер деген карагер азыр эшикте алгараң турат алкынып. Алгараны минип, карачы, далай жерге сен барып турган кезегиң. Эми мундустарым келет деп, мынакей ачыл элек той кафени ачып турган кезегиң, дасторкондо барысын чачып турган кезегиң. Биз биринчи мынакей өзү курултайдан кийин өзүчө бир чогулуш кылып, астыга койгон пландарды ишке ашырганга аракет кылып атабыз. Биринчи ушу Кыргызстан боюнча кыдырып, мундус туугандарыбызга жолугуп, сунуштарды, ойлорду угуп, андан кийин иш кылсак деген ойдо болгонбуз да. Мынакей ошо иш баш кылып атабыз. Кечээ биринчи Ноокенден баштадык, бүгүн Аксы аймагындагы мундус туугандарыбыз, мынакей бүгүн Таш Көмүр шаарынын мундус туугандарыбыз жеринесине туш келип калды. Бул себеби буга чейин сурашып, качан келесиңер, качан өткөзөйүн деди да, ошо ушул күнгө туш келиптир да. Анан силерге баардыгыңарга рахмат, мынакей баардык тогуз аймактан келип, ушинтип жолугушуп, чер жазышып, ар бир сунуш, ойлор, куттуктоолоруңарга рахмат чоң. Мынакей Аксыдан кимдир чыкпаган, Аксыдан чыккан мыкты адам деп аксылыктар ар дайым аны даң айтып жүрөбүз. Менин бүгүн айтарым, мынакей ысык менен суукта, ошол күн менен түндө бир жүрдүк. Баягы 90-жылдан бери карай доорандын анда бир сүрдүк, анда сайызчы жоюлдук, эч ким бизди карабай, окууну жүрдүк аралай, окуйбуз деп сабалай. Ошондон бери дос болдук, ошондон бери мот болдук. Кагылайын, сапашың, ошондон бери билемин кандай адам экениң, ошондон бери мен дагы оодарып айтып жүрөмүн. Андыктан байкап олтурсаң, төрага болуш чынында, төрага болуш чынында айтсак, ырас кыйын да. Бирок мен сенин айтарым, ой, деген ар бир нерседе боло бербейт жыйынга. Андыктан, айланайын сапашым, эми аксылыктардын уят кылбастан жакшы төрага болуп бере көр. Себеби аксы кандай экенин, ынтымактын кандай экенин көрсөтөдү дегеним. Өзүң да мен айтканда жүрөгүм ооруп турат, ой, болбойм деп айтканың дагы эсимде. Сени биз кыйнап койдук чынында. Анча да иштей турган кезиңде төрага деген кеп бекен? Андан да өйдө жыларсың, далай кыргызга кызмат кыларсың. Эми ушул агаларыңдын сөздөрүн албетте оңой угарсың, анткени сендей болгон, карачы, бир мүнөздүү адамдар ушул жакшылыктарга эжене кызмат кылыш керек деп айтам. Көп нерсени көп айтам, бирок айланайын сапашым, мен четинен ырдап келе айтам. Нурасия нефти деген кимдики? Ушуну жакшылап сурап алайын, анткени сапашым мына баштаган нефтиме Путин менен сүйлөшүп, бул нефтиден ишти баштаган. Далай жерден, карачы, кызматтардын актаганда, таш көмүрдүн салыгын 100% толтуруп турган жакшы адам. Эми мундуз коомунда иштеп, мундуздардын да кызматын кыла турган баштаган. Ошондуктан дой сапашым жакшылыктарга ошондой тура турган баштаган, жакшы нерсенин ар дайым уга турган баштаган. Урматтуу туугандар, келгениңиздерге чоң рахмат, ыраазыбыз. Ар дайым биримдикте болуп, ушинтип ак дасторкондун үстүндө жолугалы. Эми кагылайын, туугандар, жайнагыла баарыңар, жайнай турган чагыңар, өнүккүлө баарыңар, өсө турган чагыңар. Бирок медердеп мында мактайын, бу жерде кызмат кылган, карачы, мына улуу кичүү баары бар. Ошолордун баарысы аман болсун деп айтат. Аябай таттуу экен чайыңар. Ошондуктан айтамын, айта турган жайы бар. Кагылайын, туугандар, ынтымактуу болсун деп, ырыс бакка консун деп, мундузум аман болсун деп, канаңа алакан болду чабыны. Ар дайым.